Кандайсыңар? Театрыбыз кут болсун. Жакшыбы? Кандай, жакшы башкарып атасыңбы? Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Айкөл Манас атабыздын ардактуу урпактары, бүгүнкү иш чарага келген урматтуу мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, маданияттын жана искусствонун кадырлуу өкүлдөрү, ондогон кылымдарды карыткан кыргыз элинин эл катары жоголуп кетпей, өнүгүп өсүп келе жаткандыгынын эки негизги жөлөгү бар. Бири ата баба мурасы, эне тилибиз болсо, экинчиси ошол эле эне тилибизде жаралып, көкүрөккө уюп, аң сезимибиз менен акыл эсибизге сиңген улуу Манас эпосубуз. Байыркы кыргыз элинин тарыхында элдик ооз эки чыгармалар ооздон оозго өтүп, куйма кылак, тубаса элдик таланттарыбыз аркылуу журтубуздун нарк насили, каада салты, үрп адаты, тили, дили сакталып, урпактан урпакка уланып келе жатат. Өз мезгилинде Балык ооз, Келдибек, Музооке, Тыныбай, Сагынбай, Саякбай өңдүү манасчыларыбыз жетеси түгөл Манасты 7 жыл айтса түгөнгүс кылып, муундан муунга өткөрүп келишкен. Өнөр алды кызыл тил деп, те Ырамандын ырчы уулунан тартып, Калыгул, Арыстанбек, Жеңи жок, Токтогул, Эшмамбет, Барпы, Калык аталардай ак таңдай төкмөлөрүбүз акындык өнөрдүн күчү, комуздун кылы менен руханий байлыктарды сактап калууга түздөн түз таасирин тийгизген залкарлар болгон. Кыргыз элинин таалайына жаралган мамлекет түптөөчүлөрүбүздүн тагдырын да эне тилибиз менен Манас дастаныбыз жана башка улуттук дөөлөттөрүбүз чырмалыштырып бириктирген. Тилибизди, эпосубузду жаман сөздөн, жаман көздөн сактап, коргоп, ар тараптан изилдеп, китеп кылып чыгарып, мына бизге, урпактарга жеткиргиле деп кара башын баталгага койгон дал ошол Эшеналы Арабаев, Касым Тыныстанов, Болот Юнусалиев жана Түгөлбай Сыдыкбеков сындуу аталарыбыз болгон. Бул асыл инсандардын бизге калтырган мурасы бизге жөн эле руханий байлык эмес, урпактарга калтыра турган баа жеткис таберик экенин эгерим эсибизден чыгарбашыбыз керек. Дал ушундай парыз көкүрөгүбүзгө орноп, кандай кылганда бири бирине байланыштуу ажырагыс эки мурасты кийинки урпактарыбызга калтырабыз деген маселе жаралып, бүгүн биз сөз кыла турган Манас театрын түзүү демилгеси көтөрүлгөн. Мындан туура 3 жыл мурда Манас театрын ачуу боюнча токтом кабыл алып, андан көп өтпөй атайын жарлык менен ага улуттук макам ыйгарып, 7 миллион кыргыз журтчулугуна аты белгилүү манасчылардын, дастанчылардын, кыргыз казакка гана таандык болгон айтыш өнөрүн аздектеп багып жүргөн уул кыздарыбыздын башын бириктирдик эле. Кудайга шүгүр, аз гана убакыт өтсө дагы, аталган театрдын өнөрпоздору камчы салдырбай иштеп, бир нече республикалык, эл аралык деңгээлдеги айтыш, кароо сынак, фестиваль, концерттерди өткөрүү менен жамы журтка таанылып чыга алышты. Ошондой эле бул жаш театр креативдүү долбоорлору менен Түрксой, Түрк академиясы, Түрк маданияты жана мурасы фонду, Маданий шериктештик фонду, Интерньюс сыяктуу эл аралык уюмдар менен кызматташа баштаганы бизди кубандырбай койбойт. Мындай демилгелүү жаштарыбыздын иш аракеттерин ар тараптан колдоо максатында Манас театрына жаңы имарат салып берүүнү ниет кылган элек. Бүгүн ошол ниетибиз ишке ашып, Бир жыл мурда башталган курулуш аяктап, Манас театры жаңы имараттуу болуп олтурат. Улуу өнөрдү алып жүргөндөрдүн өнөрканасына ак жол каалаймын. Түбөлүгү түз болуп, мүлдө кыргыз журтчулугуна ак кызмат кылгандардын ордосуна айлансын. Мына ошондуктан жалпы кыргызстандыктарды улут сыймыгы болгон Манас эпосубузду, аны менен бирге эне тилибизди, төкмөлүк өнөрүбүздү кеңири жайылтууга зор салымын кошуп келаткан Манас улуттук театрынын имараты болушу менен чын дилимден куттуктаймын. Урматтуу кыргызстандыктар, ата бабалардан калган мурастарга аяр мамиле кылуу, улуу муундардын жолун улантуучулукту, улуттук жана тарыхый каада салттарды жайылтуу Кыргызстан элдеринин руханий кайра жаралышына, андан ары маданий өнүгүшүнө багытталган шарттарды түзүү мамлекеттик саясатынын негизги милдеттеринин бири болуп саналат. Бүтүндөй бир улуттун ким экендигин таанытып, аны кийинки мезгилдерге чейин эсинен чыгарбай турган эбегейсиз зор энчибизге өтө астейдил мамиле жасоо ар бир кыргыздын жаранынын милдети жана парзы деп түшүнүшүбүз керек. Андыктан кыргыз элинин туу туткан руханий азыгы, идеологиялык жол көрсөткүчү болгон улуу Манас дастаныбыз баш болгон руханий мурастарыбызды жайылтууга бар күч аракетибизди жумшайбыз. Бул өңүттөн алып караганда, Манас улуттук театрынын коомдогу орду чоң. Республикабыздын жети дубанындагы манасчы, дастанчы, төкмө акындардын дээрлик баардыгы бүгүнкү күндө мамлекеттин камкордугунда. Заманыбыздын залкарлары Назаркул Сейдирахманов, Жолболду Алыбаев, Табылды Актанов, Замирбек Үсөнбаев, Түгөлбай Казаков, Рахматулла Козукеев өңдүү кайталангыс таланттар театрдын көч башы болуп эмгектенип келатышат. Айтуучулук өнөрдү жаштайынан багып, улуу устаттардан алган сабагын кийинкилерге татыктуу өткөрүп берген, көз өтүп кетсе дагы сөзү, ыры, манасы арабызда жүргөн мүлдө кыргыз казакка таанымал төкмө акын, манасчы, обончу, актер Элмирбек Иманалиевке эмгек баатыры, Кыргыз Республикасынын артыкчылык даражасын ыйгаруу боюнча жарлык чыгаруу чечимине кол койгом. Мындан сырткары рухий дөөлөттөрүбүздү кийинки муунга жайылтууга салым кошуп келаткан уул кыздарыбыздын дагы эмгектери бааланып олтурат. Урматтуу Манас театрынын чыгармачыл жамааты, жан дүйнөсү Манаска, айтышка суусаган жамы журтубузга мыкты-мыкты чыгармаларды тартуулап, элибиздин руханий дөөлөтүн арттыруу максатында жасап жаткан далалатыңыздар үчүн сиздерге чын ыхласымдан ыраазычылык билдиремин. Ишиңиздер илгерилеп, чыгармачылык эргүүңөр арта берсин. Кыргыз баласынын канындагы Манас атабыздын айкөлдүгүн, баатырдыгын, берешендиги менен кең пейилдүүлүгүн, адилеттүүлүгүн ойготосуңар деп мен сиздерге бекем ишенемин. Улуу дастандарды, кенже эпосторду жана айтуучулук өнөрдү кийинки муундарга жеткирүү милдетин алган ушул Манас улуттук театрынын жолу ак жолтой жана байсалдуу болсун демекчимин. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Сыйлоо аземи Кыргыз Республикасынын эл артисти деген ардакнаам ыйгарылсын Исаков Рыспай Рахмановичке, Кыргыз улуттук Манас театрынын манасчысы. Даңк медали менен сыйлансын Биймырза уулу Азиз, манасчы, Кыргыз улуттук Манас театрынын директору. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер деген ардакнаам ыйгарылсын Акматов Баян Өмүрбековичке, Кыргыз улуттук Манас театрынын төкмө акыны. Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы менен сыйлансын Айдаркулова Изат Абдыжапаровна, Кыргыз улуттук Манас театрынын төкмө акыны. Токтоболот уулу Улукбек, Кыргыз улуттук Манас театрынын дастанчысы. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, профессор Замирбек Үсөнбаевди чакырабыз. Алда кайда солда кандай раңилеп адамзаттын өмүрүн мага берет. Сарын алдында. Ар бир биздин ушул 40 киши эпостардын баарын айтып жатка билген, сыймыктанган дастанчылар, улуулары да бар. Канча бөлмө бердиңер дастанчыларга? Үч бөлмө берилди ар бир бөлүмгө. Жетет бекен ошо үч бөлмө? Азыр ар бир класска залкарлардын аттары берилди. Баягы зал турбайбы? Саламатсыңар. Бул конференциялык зал. Бул жакта ошол чоң жыйындарды өткөргөнгө деп ушундай зал болду, биринчи этажында. Ошол кезде береке өзүң көргөн алаке ошондо алар туруп. Кандай экен, жакшыбы? Шартыңар жакшы? 30дан ашык манасчыбыз бар. 30дан ашык манасчы. Шакирттери менен. Кичинекей жаңыдан чыгып келаткандар. Региондо үч кабинет бериңер да буларга. Жеттиби үч кабинет, жетет бекен? Жетет. Жакшы элеби? Мурда каякта жүрчү элеңер? Региондордон келдик биз. Таластан келдик. Жок, бул Бишкекте жүргөн чоң манасчылар каякта болчу эле? Филармонияда беле? Жок, филармонияда оорулар жок болчу, штаттар жок болчу да. Аякта бир эле манасчы иштеди филармонияда, штат жок да. Мукаш деген. Мына эми болгон талантыңарды күчөтүп, өзүңөрдөн кийин моундай жаш балдарды тарбиялап, булардын да духун көтөрүп, ушундай эмгек кылгыла эми мынакей. Ийгилик, өнөрүңөр өркүндөй берсин. Ар кыздардын бөлмө директор орун басарлары. Бул директордун кабинети. Жакшы, сонун. Ушул театрдын эмгеги бүтүндөй кыргыз элине, урпактарга, келечек урпактарга пайдасы тийсин. Ошол сиздин колуңузда. Ошонун баарын уюштуруп, демилгелеп, баардыгын өз убагында жасап турган сиздин колуңузда. Күч кубат берсин сизге. Үй бүлө, бала чакаң менен аман. Ийгилик болсун. Рахмат.